Ассаламу алейкум туугандар. Мына жиңгирип кеткендер барбы? Сыйкыр, кара дуа, жана көз тийүү башка нерселер. Жиңгирип кеткен адамдарды көрдүңөр беле? Акыбалы өтө чатак болот. Кээ бирөө ишенбейт, бирок жин деген бар да, сыйкыр деген бар, көз тийүү деген бар. Кыскасы мен айтайын дегеним башка, бирок балким ушул сөздөр дагы пайдасы тийип калат чыгар. Ушундай жиңгирип кеткендерди, сыйкырлангандарды ушу дуа окуп чыгарган бир дамылла бар да. Ошо менен сүйлөшүп отуруп калабыз кээде. Көп адамдар келет. Кыскасы ар түрлүү адамдар. Моуну кара дуа окуп берип кой, монун жолун бууп берип кой, моуну мага сүйдүрүп берип кой дегендерчи толтура экен да мындайчы. Алардын баарын дабат айтып туура кылып кетиресиң дейт да. Бирок бир нерсе бар дейт, айыкпас оору бар дейт да. Бул эмне оору? Мисалы, адам ковид болуп ооруза да капельница кылып бирдеке кылып лечение кылып койсо болот экен да. Бирок бир оору бар, бул лечение жок да бугачы. Дары жок, бул кайсы оору десе, көрө албастык да. Көрө албастыкты бир гана ошо ислам динде гана токтотот да. Көрө албастык ушундай баягы бирөөнүн ийгилигин көрүп, кайгырып, өзүнөн өзү алам болуп кетет да. Бирөөнүн ийгилигин көргөндө кайгырат, бирөөнүн кайгысын көргөндө кубанат. Бул эмне деген сыфат? Көрө албастык адамды уктатпайт, жүрөгүнө тынчтык бербейт. Ушундай ичинен ийрип, анан сыртынан чириген сөздөр, анан чириген ойлор чыгат да. Бул көрө албастык ушундай. Өзүң уударын ичип алып, бирөөнүн өлгөнүн күтүп отурасың да. Акыйкатта өзүң эле өлөсүң. Ал сенин сөзүңдү тааныбайт дагы, комментарийиңди окубайт дагы, сени көрбөйт да. Сен просто эмнеге ушундай да. Аягы сага ушундай көрө албастык алып келет. Менде болбосо болбой эле койсун, ушунда точно болбосун дегенчи. Мен мейли ушундай менде болбой эле, мен болуп кетпей эле коюн, бирок оногу точно болбосун дегенчи. Сиз өзүңүз менен өзүңүздү өстүрүүнү алек болуңуз. Бирөөнүн ийгилигин көргөндө чыдабастан ийриген нерседен чириген нерсе чыгат деп коет го. Сөздөрүңүз менен комментарий жазып, көрө албастык кылып, левый аккаунт менен жазып, правый аккаунт менен жазып, өзүңүздү бактысыздыкты кетиресиз да. Башка бирөөнүн жашоосу менен башыңызды оорутпай эле коюш керек. Ага Алланын берген рызкы ал аныкы. Сиз өзүңүзгө канагат болуш керек, шүгүр кылыш керек да. Буну эми исламда гана үйрөнөбүз, башка жерде жол жок да. Болбосо өмүр бою кошунаңыз ушу кызын жакшы күйөөгө берип жиберсе, ошону деле көрө албайт. Забор көтөрүп койсо, аны деле көрө албайт. Дозу болуп кетти, кичине айылдаш болуп кетти, мекендеш болуп, көрө албастык кылып жүрүп, ушу менен алек болуп жүрүп, аягы өлүп өтөт да. Анан ар жакта да аны тозоп күтүп отурат. Ошого көрө албастык кылбай, иншалла, ар бир өзүн өнүктүргөнгө аракет кылыш керек. Башка бирөөнүн жашоосуна башыңды тыкпай, өзүң менен алек болсоң, акыретиңе дагы, бул жашооңо дагы жүрөгүңө тынчтык болот.